Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр. Мына бүгүн Самарбек укам атымды сатам деп калды эле, тартып чыгарып атабыз. Бул деле ошо Жаныш балбандын атынын баласы, Хаймосунун баласы, достор, бул көк көр атынын баласы. Анда эмесе бул аттын Самарбек инимдин өзүнөн маалыматын алайын. Өзү былтыр буну бир улакта тартып чыгардык эле. Андан кийин бияка келип калган экен инимдин колуна. Самарбек, кандайсың, укам, жакшысыңбы? Жакшы, рахмат, ака, тынчсызбы? Тынч. Анда муну бияка бастыргын деле, көлөкө болуп калат экен. Маалыматын бер анда. Мына ушул атты Кудай кааласа сатууга коюп атабыз. Акча керек болуп калды. Акча керек болуп калды деген, а? Үйүргө койдуңбу? Айгырына гарантия. Катуураак сүйлөйсүң. Үйүрдө жүрдү. Үйдө жүрдү. Улакач? Улака чаптым. Кеч сууду да, эми мына азыр чуркап калган. Кечирээк сууптур да. Катуу баккан окшойсуң да үйүрдөн кийин. Жеп ичиши, ден соолугу жакшыбы? Гарантия, ака. Бар. Бул 3 асый болсо керек азыр. Жашын билбейм азыр. Потому что мен былтыр чыгарганда 2 асый деп чыккан болсо керек. Менин YouTube каналымда дагы бар. Комментариимде улактан кийин тартылган болчу. Ошо Жаныш балбандын көр атынын баласы, туугандар. 3 асый, жаңылышсам 4 асыйга өтүп атат. Ушундай жаш ат. Тишин ачтырабы? Билбейм да мен ачканын. Так. Ошол мындай ачып коебуз. Мынакей. Азыр. Ачпай эле коелучу. Мынакей. Буту кол тазабы? Улакта тебелетип койбодуңбу? Хаймосунун баласы. Адрес Нокен району, Рахманжан айылынан. Чыгып атат, мынакей. Көрөсүздөр, буюрса чекирдин уругу. Боюн 1.50дөн үстү дейли, 1.50 плюс, андан кем эмес буюрса. Ат даяр экен, буюрса үйүр башталып атат. Мына үйүргө койсоңуздар дагы болот. Бугазык кылып улакка чапсаңыздар дагы болот. Буюрса путу колу баары таза. Туягы өсүп калыптыр, а? Көп өспөптүр. Жайлардан келгенде бир багыл ошо менен такап аткан ошону. Көпүрөк төшү. Эси жаман кем сөз, ошон үчүн өзүм эле толуктай берейин. Мындан акчасын сурайын только, а? Жердени кой берип, кой берип көрсөтүп коеюн атты. Байкап турабыз. Оңго солго бурчу. Кел, бас эми, кел. Болду, болду. Чалып кетип калайынбы деп. Чалып кетип калат. Самарбек, акчасын канча коесуң эми? Акчасы 250 миң, кеми бар. 250 миң кем болот, а? Кеми бар. Өтө жакшы баа койду. Могу Т тамганды Жаныш балбан басса керек ушуну. Т деп уккам, өзүм көргөн эмесмин точно каерине басылышы. Мен дагы эки тайма Т басканда ошо айтышкан, Жаныш ака дагы Т баскан. Буюрса баардык далилдери бар, туугандар. Бул Тукуш балбандын атасы Сүйүн акеден алсаңар керек эле, а? Ошолордон тарткам. Мына ушундай ат, ден соолугу баары жакшы. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Кайран.